Туугандар, амансыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Бирок бизде бүгүн Кыргызстанга бир өзгөчө заказ бар да. Эмне десеңиздер, Кыргызстанга эң керектүү болгон нерсени заводунан жасатып, азыр Кыргызстанга салып берели деп атабыз. Биринчи заказыбыз бул ушул эме боюнча. Эмне десеңиздер, курут аппарат, туугандар. Курут аппарат бирөө сураган, образецин алып туруп эле биз бир завод таап, ошону жасаттырып, азыр буюрса жөнөтүп атабыз. Курут аппарат кандай иштейт, аны кандай иштетебиз, азыр барып дагы жеринен көргөзүп беребиз. Азыр складыбызга келдик уже. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Ким кимге курут аппарат керек боло турган болсо, бизге жазып койсоңуздар болот. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Азыр кеттик. Туугандар, жана айтканымдай эле, курут станок мындай бир Кыргызстанда жок бааны берип атабыз. Кыргызстанда сенсация баада, мындайча айткандачы. Буга чейин бул аппараттар 260 000, 270, 250дө сатылган экен. Видеону акырына чейин көрүп туруңуздар. Азыр видеонун жүрүшүндө баасын дагы айтып берем. Сиздер ойлобогон баа болгон болсо, мага катталып, подписка басып коесуздар. Сүйлөштүкпү? Кеттик анда. Азыр мындай болду: 3 күндө биз өзүбүз заводдон жасаттык. Жасатканыбыздан кийин 3 күндө ушул жерге жетип келди уже чи. Азыр бизде мындай болуп атат: 100 штука заказ алып атабыз, 100 штук жасатып атабыз да уже чи. Сиздер баштапкы 10 кардарга, биринчи 10 кардарга, туугандар, мындай сиздер ойлобогон баа менен беребиз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Кеттик анда. Туугандар, бул жак болсо биздин карго. Мояктан тартып койсоңуз болот. Мына мояктан, мына, любой товарларыңыздар Россияга, Кыргызстанга, Казакстанга ушул жактан өзүбүз бүт карап, упаковкасын кылып чыгарып беребиз го. Эми кайра курут станокко кайтайын, биздин сенсация болуп аткан нерсегечи. Биз бааларын бүт такташтырдык да: Өзбекстандыкын, Россияныкын, эменикин, Кыргызстандыкын бүт такташтырдык. 265 000 сом дейт, 245 000 сом дейт, 255 000 сом дейт. Муну канча деп ойлойсуздар? Азыр ойлонуп туруңуздарчы. Сиздер ойлобогон баа болот, мен ачык айта алам да анычы. Себеби биз өзүбүз ушул основной акцент үч өлкөгө болуп атат азыр. Себеби бизде көп жети эмеспи: Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстанда. Ушул үч өлкөгө деп атайын видеолорун көрө турган көрсөк, ар кимиси айтты да: биз Россиядан алдырттык, анча иштеген жок, наркы беркилерди айтышты. Ошол себептен биз өзүбүз рисковать этип, 100 штукту жасатып атабыз, туугандар. Өзүбүзгөчү, өзүбүз завод табып, атайын ушундай жасаган, ошол жерден 100 штукту жасаптык өзүбүз. Мындай жеткиликтүү баа менен болот да. Кыскасы, сиздергечи азыр баасыны ойлонуп туруңуздар. Мен сиздерге моякта азыр кандай келгенин текшерип коеюн эми сиздерге. Туугандар, бул аппаратыбыздын эми характеристикасын бир аз айта кетейин сиздерге. Саатына 200 килограмм курутту даптай кылып чыгарып берет. Бул два в одном. Өзү бияктан саласыздар, өзү кесип туруп, могул жагында тоголоктоп туруп, бияктан сиздерге даптай кылып чыгарып коет. 200 килограммдык курутту даптай кылып чыгарып алат. Эми өзүнүн веси болсо, өзүнүн салмагы 250 килограмм. Ушул чисто нержавейкадан жасалган, чирип кетпейт, ирип кетпейт. Кыскасы, моторлору 220 вольт менен иштейт кадимкидей эле. Өзүбүз атайын бул жерин ача берейин эми, ушунча болуп калды. Момундай кылып Кыргызстанга эме кылып, полностью эме кылып, короче, Кыргызстанга туура келе турган кылып жасаптык да полностью чу. Андыктан иштеш жагынан эч кандай проблема болбойт. Өзүбүз гарантиясын беребиз сиздерге, биз айткандай кылып иштетсеңиздер эле. Мына, фирменный бул. Бүт баарыны мояктарын ачып текшеребиз: жакшы эле келдиби, эчтери сынып калган жокпу. Если сынып калган болсо, сынып же бир жери үзүлүп калган болсо, биз муну кайра возврат кылып берсек болот. Өзүбүз Кытайда турабыз. Кытайда туруп, Кытайдын ичинде возврат деген нерсе бар да. Кыргызстанга баргандан кийин силер возврат кыла албайсыздар, себеби акча төлөш керек болуп калат. Анда товардын жеткен баасынан дагы кымбат түшүп кетет ал нерсечи, кайра алып келишкечи. Ошон үчүн Кыргызстандын ичинде возврат жок. Кытайдын ичинде болсо, биз азыр без проблем эле мояктан иштетип көрүп, иштебесе, кайра ала бер мунуңду деп туруп, кайра берип койсок болот заводкочу. Аппараттарды 250, 260, 265тен алып чарчадыңыздар, туугандар. Мунун эми тумандатпай эле баасыны айтайын сиздер. Биринчи алган 10 адамга 215 миңден ушуну Кыргызстанга чейин под ключ аппарат беребиз. Бишкектен аласыздар же Оштон аласыздар. Андыктан кимге кызыктуу болгон болсо, бизге жазыңыздар. Ушундан дагы арзаныраак баа бере алган бирөө болсо, чыксын. Биз мындан дагы арзандатып беришибиз мүмкүн, эркекче айтып атам. Себеби бизде 100 штук азыр өзүбүздүн. Договорубуз бар завод менен, өзүбүзгө атайын ушундай кылып чыгарып берип атат. Кимде кимге кызык болсо, жаза бериңиздер, туугандар. Мурдакыдай эми ар кайсы жактын сапатсыз курут станокторун алып чарчасаңыздар, бизге кайрылыңыздар. Сиздерге муну гарантиясы менен алып беребиз.